Ошондо жанагы эки периште темир балкасы менен бийик көтөрүп как көкүрөктүн ортосуна урушат. Алар бир эле урганда сен 70 чыканак жерге кирип кетесиң. Илим Кени каналынын жамааты умра сапарына аттанды. Анда эмесе чогуу ыймандашканча пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын берекелүү кадамы тийген жерлерди зыярат кылып ибадат кылып келели. Бизди умра боюнча тажрыйбалуу Мекке Мединаны жакшы билген илимдүү дамла Санжар Тыныбек уулу жетектеп барат. Жана ихрам кийими, умра боюнча китептер, сумка, жилет, аялдарга жоолук, замзам суусу бекерге берилет. Жана эми документке деп жүгүрбөйсүз. Баарын өзүбүз бүтүрүп 3-4 жылдыздуу мейманканаларда түнөп Кызыл деңизге саякат кылып, умра амалын кандай кылуу керектигин баарын үйрөтөбүз. Жана эң негизгиси билет баасы эң арзан. 0773 691 877 номерине азыр умра Илим Кени деп жазып, билетти мындан да арзандатылган баада алыңыз. Ошентип сиз үчүн умра сапарына барууну оңой кылып койдук. Мындай мүмкүнчүлүк бизде гана бар. 10 февраль учуу күнү. Андыктан шашылыңыздар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Алланын саламы жана салаваттары болсун. Ассаламу алейкум урматтуу мусулман биртугандар. Парасаттуу мусулман адам өткөн үммөттөрдүн абалы, алар жашаган доорлор жөнүндө дайыма ой жүгүртөт. Бизден мурда жашап өткөн баардык үммөттөр өз доорунда шаарлар, хан сарайлар курушкан эле. Коллорунда көптөгөн байлыктардын казыналары болгон. Түрдүү көл дарыялардан суу тартып келип, өздөрү жашаган доордогу мекенин гүлөтүшкөн. Балким алар өздөрүнчө бул дүйнөдө түбөлүк калабыз, жер жүзүнөн эч жака кетпейбиз деп ойлошкондур. Алар мына ушундай кыялдары менен телегейи тегиз болуп жашап жаткан бир мезгилде капысынан аларга жыргалчылыктарын кыркып, жамааттарын бөлүп жиберүүчү өлүм кол салды. Натыйжада алар убакыттын өтүшү менен чириген сөөктөргө, топуракка айланып кетишти. Курган үйлөрү болсо урап, хан сарайлары ээнсирип калды. Ошентип адамзат биринин артынан бири мына ушундай таризде бул дүйнө менен коштошуп кете берет. Алар бул дүйнөнү таштап бара жатканда өздөрү менен эч кандай мал дүйнө, аброй, мансап алып кетишпеди. Бир гана кылган амалдары гана алар менен жолдош болуп бирге кетти. Баардык каза болгондор жалгыз мекени болгон кабырда бир да шерексиз жалгыз калышат. Ушул жалгыздык үйүнө бай дагы, кедей дагы, падыша дагы, абройлуу да, абройсуз да келишет. Мүрзөгө барып ар бир кабырдан урматтуу кишилер гана, кордолгон кишилер гана, өзүнүн мал дүйнөсү менен башкаларга башчылык кылгандар гана, өзүнүн күч кубаты менен баардыгына таанылган эр жүрөктөр гана деп сурасаңыз, эч ким жооп бербейт. Себеби алардын өздөрүнө жараша көйгөйлөрү бар. Мына ушул үн катпастан даават кылуучу кабырлардан өрнөк алалы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир хадисте үлгү алуу үчүн, ибрат алуу үчүн өлүмдүн өзү жетиштүү деген. Өлүмдү көп эстөө кишини жакшы амалдарды көбүрөөк кылууга, азга канаат кылууга үндөйт. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам мындай деген: ырахаттарды кыркып жиберүүчү өлүмдү көп эстегиле. Ошондуктан Умар ибн Абдул-Азиз эгер жүрөгүм 1 саат өлүмдү эстөөдөн узактаса, кыйроого учурайт деген экен. Адам бул дүйнөдө жашайт экен, көбүнчө ал өзүнүн ажалын узак деп ойлойт. Кээ бирлери келбей тургандай жүрө беришет. Аны кылышым керек, муну кылышым керек деген ой максаттардын көптүгүнөн ал өлүмдү унутуп коет. Ажалы болсо ага күтүлбөгөн жерден келет. Өзүң да ойлонуп көрчү тууганым, сен күтпөгөн, сен өлбөйт деген адамдар канчалагандары кокустан өлүп кетти. Адам өлгөндө өлүм периштеси анын рухун алуу үчүн келет. Жан берүүнүн ачуу азабы анын бүт денесине таркалат. Башынан баштап бутунун учуна чейин өлүмдүн даамын татат. Бир аалым айткан экен: жан берүү кылыч менен ургандан да каттуураак. Анын оорусу дененин баардык муундарына тарайт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам да жан берүү учурунда
идиштеги суудан колун алып, анын нурдуу жүзүнө сүртүп, Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок. Албетте өлүмдүн кыйынчылыгы бар деген эле. Көптөгөн кишилер жан берүү учурунда үнү кырылдап, кыймылы азайып, кубаты алсыздап калат. Өлүм денеге каттуу ооруну алып келет. Акыры бул оору бүт денени ээлеп алат. Бул оору дененин бардык жерин бошоштуруп, ар бир мүчөнү өз милдеттерин аткара албай тургандай абалга келтирип коет. Мындан тышкары бул оору акылды аздырат. Тилди сакоо кылып, бүтүндөй денени алсыздатат. Канчадан канча кишилер өлүмү жакындашканда, бүт денени ээлеп алган ооруну бир аз жеңилдетиш максатында онтош жана кыйкырышка аракет кылышат. Бирок мындай кыла албайт. Себеби оору денесинин үстүнөн да, ички тарабынан да курчап алат. Тили кыскарып, колу түйүлүп, көгөрүп, дене бою муздай баштайт. Адамдар болсо ал кишини тегеректеп, ыйлаган абалда «Эй баланча, сага эмне болду?» деп сурашат. Ал болсо бүтүндөй башка ааламда өлүм менен алышып жаткан болот. Айланасындагылардын кимдигин жана алар эмне деп жатышкандыктарын такыр аңдабайт. Бул учурда жаны үзүлүп жаткан адам жанындагылар көрбөгөн нерсени көрүп баштайт жана укпаган нерселерди угат. Тактап айтканда, рухун алуу үчүн келген периштелерди көрөт. Ошондуктан алардын көздөрү бакырайып калат. Алла Таала бул абалды Кур'ан-ы Каримде мындай баяндайт. Жаналыкымга келгенде, силер колуңардан эч нерсе келбей карап турасыңар. Биз ага силерден көрө жакыныраакпыз. Бирок силер көрбөйсүңөр. Вакыя сүрөсү 83, 84, 85 аяттар. Бул учурда пендеге Аллах тарабынан же сүйүнүч, же жаман кабар келет. Эгер пенде жакшы иштерди кылып, Алла Тааланын буйруктарын аткарып жүргөн болсо, периштелер ал кишинин жанын алуу үчүн нур жүздүү, аппак абалда келишет. Эгер жаман, күнөөкөр адам болсо, кара жүздүү, коркунучтуу бир маклук абалда келишет. Алар жакшы адамдын жанына келгенде, «О Алланын сүйүктүү пендеси, сен эч нерседен коркпогун, сага жакшы кабар менен келдик» деп бара турган жерин көрсөтүшөт. Бак-дарак, оюн күлгү, үй-жай, аялдар көрсөтүлөт. Ошондо бенде аны көрүп тезирээк рухунун чыгуусун каалап, оңой эле жан берет. Жана аны көрүп сүйүнгөнүнөн жүзүндө жылмаюу менен жан берет. Жана ал жылмаюусу денеси кепинделгенде да калып кетет. Адамдар анын сөөгүн көрүп, жакшы өлүм болуптур деп суктанышат. Бул менен Алла Таала адамдын кандай өлүм тапканын, кандай сыйлыктарга ээ болгонун дүйнөдөгүлөргө билдирип койгусу келет. Эми жаман адамдын жанын алганы келген периштелер өтө көрүмсүз, коркунучтуу, капкара көмүрдөй, сүйлөгөндө үнүн каттуу чыгарып келишет. Жана «Эй бактысыз пенде, сага азап болсун. Бүгүндөн баштап сени коркунуч каптайт. Сага өтө жаман кабар менен келдик» деп анын бара турган жайын көрсөтүшөт. Алоолонгон от, кан, ириң, узундугу 1 күндүк болгон жылаандар жана эшектей келген чаяндар, коркунучтуу азап периштелери көрсөтүлөт. Аны көргөн жаман адамдын руху чыккысы келбей дененин бүт тамыр клеткаларына чейин чырмалып оролуп алат. Периштелер анын жанын териден тикендүү зымды сууруп алгандай жанын сууруп оорутуп алат. Көздөрү болсо периштелер сууруп алган рухту караган бойдон ачык абалда калып кетет. Көп өтпөй өлгөн адамдын денеси карайып, жүзү коркунучтуу болуп өзгөрүп кетиши мүмкүн. Ал менен Алла Таала бул адамдын өлүмү жаман болгонун жана жаман сыйлыктарга ээ болгонун дүйнөдөгү адамдарга билдирип койгусу келет. Албетте бир күнү баары жан бериши, жалгыздык үйү болгон кабырда жатышы бул акыйкат. Алла Таала Куранда ар бир жан өлүм дамын татуучу деген. Али Имран сүрөсү 185 аят. Баарыбыздын канчадан канча досторубуз, жакындарыбыз, ата-апаларыбыз, чоң ата, чоң энелерибиз азыркы учурда кабыр деп аталуучу караңгылык ичинде жатышат. Азырынча биз алар жөнүндө ушундай пикирдебиз. Бир күн келип, башка кишилер да биз жөнүбүздө ушундай пикирде болушат. Бирок биздин кабырдагы абалыбыз кандай болот? Баарыбыз ошол күнгө кандай даярдык көрдүк?
өлүм периштеси бизге жакшы кабар менен келеби же жаман кабар менен келеби? Эй Алланын пендеси, дүйнөдөгү акыркы күнүң, кең дүйнөдөн тар кабырга көчүп өтүүң, дос жакындарыңдан ажырооң, ага инилериң сени үйүңдөгү төшөгүңдөн алып топурак деп аталчу төшөккө жаткыруусу жөнүндө эч ойлонуп көрдүңбү? Албетте жок. Кээ бирлерибиз ойлонгондон да коркобуз. Кудум эле ойлобой, эстебей, укпай койсо эле бул кабырга кирбей, өлүм периштеси менен жолукпай, түбөлүк чыргалда жашай бере тургандай сезебиз. Жок, өлүм периштесине айырмасы жок. Ай күнүң, саатың бүттүбү, эч нерсеге карабай жаныңды сууруп алат. Сен ошентип жан бергенден кийин жакындарың сени ай салып чакырганына жооп бере албай каласың. Алар сенин жаныңды чыгып кеткенине ынанган соң жууш үчүн тактанын үстүнө оодарышат. Алар сенин денеңе кафур, сидир жана башка жыттууларды сүйкөйт. Бирок бул жыттардан такыр ырахат ала албайсың. Кече бири жакса, бири жакпай, түрдүү түмөн кийим алмаштырып жүргөн элең. Эми бүгүн сени кепинден башкага уробойт. Бүт ааламды көрүп турган бул көзүңдү эми ак кепин тосуп калат. Бүгүн мындай тамак жесем, эртең мындай тамак жеймин деп тандаган сен эми антый албайсың. Бир молдо келип, топтолгон жамаатка карап, бул кандай киши эле деп сурайт. Жакшы инсан болсоң көздөрүндө жаш менен жакшы инсан эле деп жүрөктөн күбөлүк беришет. Бул күбөлүк сен үчүн өтө чоң пайда. Себеби алардын жакшы инсан эле деп берген күбөлүгү сени бейишке чыгууңа себеп болот. Эми жаман, бирөөлөргө зулум кылган, адамдар жаман көргөн, күнөөкөр инсан болсоң, анда сага жүрөгүнөн эмес, тилдин учунда гана жакшы инсан эле деп коюшат. Алардын бул күбөлүгү Алла Тааланын алдында өтпөйт. Натыйжада тозокко түшүүңө себеп болот. Ошентип сенин жаназаң окулган соң көтөрүп алып мүрзөнү көздөй жөнөшөт. Эгер сен жаман инсан болсоң, көмүлө элегиңде эле кабырыңдын от болуп жанып турганын көрөсүң. Сен ал алоолонгон кабырды көрөсүң да, табытты көтөрүп бараткан жакындарыңа мындай деп кыйкырасың. Айланайындар, мени кай жака алып баратасыңар? Мени отко ыраа көрдүңөрбү? Суранамын. Мени бул жака калтырбагылачы. Бирок сенин бул кыйкырганыңды эч ким укпайт да, кабырыңдын от экенин эч ким көрбөйт. Ал бир гана сага көрүнөт. Адамдар сени төшөгү менен балышы, топурак, досу, жоролору курттар, маектеши Мункар жана Накир, үйү 2 метр келген, жарыгы жок капкараңгы кабырга үстүңдөн топурак тартып, Куранды окуп, жалгыз өзүңдү таштап кетишет. Мына ушул жерде эми сага сыноолор келет. Мункар жана Накир. Мына ушул 2 периште сага сурак алуу үчүн келишет. Бул баягы жан алган өлүм периштеси эмес. Булар сага Роббуң ким, диниң эмне, пайгамбарың ким деген суроолорго жооп алуу үчүн келген азап же ырахат периштелери. Эгер сен жакшы инсан болсоң, алар сага сулуу келбетте келишет да, суроолордун жоопторун көңүлүңө салып коет. Натыйжада сыноодон оңой эле өтүп, Алла Таала сенин караңгы кабырыңды көзүң жете турган жерге чейин кеңейтип, нурга бөлөйт. Ал жерде кенен кесир айланып жүрүүң үчүн бейиш бакчаларынан бир бакчага айлантып коет. Ал жерде сен кыямат күнгө чейин ырахатта жашайсың. Жана сага түбөлүк бейиштеги ордуңду, хан сарайларыңды, сага никелеп бериле турган аялдарыңды, бак-дарактарды, андагы учуп жүргөн жаныбарларды көрүп олтурасың. Алланын буйруктарын аткарып, арамынан тыйылып, адалынан оозанып, жакшы инсан болуп жүргөн кандай жакшы жана кандай ийгилик. Эми сен жашоодо жаман инсан болсоң, 2 сурак периштеси өтө жагымсыз, капкара келбетте келишет. Колунда чоң темир балкасы болот. Сен аларды көрүп абдан каттуу коркосуң. Качан сага алар Роббуң ким деп суроо беришкенде, сен алардын суроосун түшүнөсүң.
жана бул дүйнөдөн анын жообун угуп жүргөнүңдү эстейсиң, бирок ал жоопко ылайык татыктуу амал кылбагандыгыңдан Алла Таала сенин тилиңе салбайт. Натыйжада билбейм деп жооп бересиң. Ошондо жанагы эки периште темир балкасы менен бийик көтөрүп как көкүрөктүн ортосуна урушат. Алар бир эле урганда сен 70 чыканак жерге кирип кетесиң. Жана бул көрүнүш ар бир суроого билбейм деп жооп берген сайын ууланат. Денеңдин бардык жерине оору жетип, абдан кыйналып турганыңда эми кабырың сени кыса баштайт. Ушунчалык катуу кысат, кабыргаларың бири-бирине кирип кетет. Жана кабырың кыямат күнгө чейин тар жана от болуп жанып турат. Кеминде сага түбөлүк бара турган жайың, тозоктогу ордуң көрүнүп турат. Алланын өкүмүн аткарбай, намазсыз бейкам жүргөн кандай жаман. Мына ушул окуялар тууралуу Алла Таала Куранда мындай дейт: мына өлүм далбастоосу акыйкат болуп келди. Бул сен качып жүргөн нерсе. Коф сүрөсү 19-аят. Тууганым, акыретти ойлоп, Алла Тааланын өкүмдөрүн аткарып, тыйганынан тыйылып жашайлы. Чынында өлүм бизге жакын келип калды. Оңолуу үчүн азыр дагы кеч эмес. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатух.